Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганда, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр. Урматтуу Ташиев, бул Сабай айыл өкмөтүндөгү жер, Кампырат жактагы жерди сабайлыктар жакшы пайдаланчу эле, сабайлыктарга жакшы пайда тийчү эле. Ол жерди Өзбекстанга өтүп кеткениге биз абдан капабыз. Креслодо отуруп алып эле, көрүп билбей эле кол коюп кое бериш оңой эле иш болсо керек алар үчүн. Өз көзү менен көрүп, биз менен жолугуп, анан кийин түшүндүрүп кетсин, эмне себептен өтүп атат, эмнеге андай кылып атышат. Бизге караңгы болуп калды бул жагы. Эл ызылдап, азыр бизге барган себеби кандай? Биз туулуп өскөн жерди берип коебуз деп ызылдап атышат. Эң туура сөз. Я бүгүнкү күндө 50 гектар эмес, 5 сотик жер бере албай атасыңар ака, 50 гектар жерди берип атат ака. Кампырабаттын четиндеги жайыт жерибиз бар эле, ошол жер өтүп кеткен миш деген сөздөрдү угуп атабыз. Сүйлөйт да, ал төлөнгөнүн сүйлөйт да. Сен булардын ичине шайланып келген лидер эмессиң. Сүйлө, токтотсун. Сүйлө да, секин сүйлө. Өзүң атаң менен тең адам менен айтышасың. Жок да, өзүң кармап ал. Жок, өзүң кармап, кополоң кылба. Бардыгыбызды, жок, спокойно, кулабыз бар, угуп атабыз. Анын өзүң кыдыра бересиң. Жок, бул элчилик. Сен азыр, сен ойлоп атасың да, жакшы сонун сүйлөп атам деп.